Gece geçki 6:30'larda Чүй облусунун Токмок шаарынын түндүк тарабында тагыраагы Бишкек Нарын-Торгат унаа жолунун 51-чакырымында өрт катталган. Алдын ала маалыматтар боюнча тилсиз жоо алгач Казакстан тарапта катталып, кийин ал шамалдын ылдамдыгы жогору болгондуктан кыргыз тарапка өткөн. Өрт өзүңүздөрдө көргөндөй, мына бул Чүй каналынын аркы түндүк тарабы мынан өрт болжолдуу көрүнүшү ушактан чыгып атат да. Оттун күчү чоң болгондуктан жол боюндагы май коюучу жайга жана жол тейлөө ишканасынын сымала сактоочу челеги жарылып кетет деген коркунуч туулган. Мындан улам өрт өчүрүүчүлөр биринчи ишти дал ушул жерден башташкан. Эгерде Деодагы бүтүн өрттөнсө өчүрүш тосап калмак. Бүтүн буга жеткизбей өчүрүп калышты. Бүтүн бар да эки челектечи чоң челектерди. Ага жеткен жок өчүп калдырбыз өчүрдү. Пожарниктерге ага жеткизбей өчүрдү. Гаражтын чечү өчүрдү, андан эме кетти. Заправка жакка. Заправка жакта өчүрдү. Укмуш күйбөдү өтүп анан. Жалын болжол менен 60-70 гектар аянтка чейин жайылган тилсиз жоонун кесепеттерин жоюу үчүн Токмок шаардык өрт куткаруу бөлүмүнүн 4 бригада, мындан тышкары 36 кызматкер тартылып, дээрлик 3 саат дегенде өрт чектөөгө алынган. Токмок шаары өзүңүздөр билесиз, природный характери шамалдуу жер биздики, шамал күчтүүрөөк болуп, бир 15 даже 20 шкалага тиешелүү болушу мүмкүн. Шамалдын учкуну күн батышты көздөй кетип, арынан ары жайылып кетиши мүмкүн да. Ушундай тилсиз жоонун айынан 3 күн мурда Ысык Ата районунда жайгашкан Ак Тилек автожол көзөмөл өткөрүү жайындагы кызматкерлердин иши үзгүлтүккө учураган. Куурай баскан 5 гектар аянт өрттөнүп, 2 электр мамысынын ортосундагы жогорку чыңалуудагы 10 киловольттук 150 метр чубалгы жараксыз абалга келген. Жалын чектөөгө алынып, электр зымдарын калыбына келтиргиче Ак Тилек чек ара бекети 1,5 сааттай жарыксыз калган. 2 линия үзүлгөн, 2 пролет. 1,5 сааттын ичинде жумуштарды жүргүзүп, кайра элге свет бергенбиз. Бирде 2 пролет 70 метрден 150 метрде. Жаз келип, талаа жумуштары менен бирге пайдасы болгон камыштар дагы өрттөлүп жатат. Эгер пайдасыз куурайларды өрттөлбөсө, бул өз кезегинде жайында сугат маалында суунун өтүшүнө кедергисин тийгизет. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматында кенебестиктин айынан акыркы суткада 21 өрт кырсыгы катталды. Анын 3ү турак үйлөрдөн чыкса, калганы ачык аянттарда катталган. Келип чыккан өрттүн айынан 14 миң түп чөп күйүп, күлгө айланды. Дыйкандарыбыз өздөрүнө тиешелүү участоктарды ушу кураган чөптөн, эски чөптөн арылтуу максатында негизги себеби ошол болду. Өрттөп жиберип, анан көзөмөлсүз калтырып коюудан болуп атат да. Себеп дегенде өрттөп коюп, анын өчүрүшүн же өзү тиешелүү жерин тазалап коюп, баягы толук көзөмөлдөбөстөн ушу өрт кырсыгы бир участоктон көзөмөлсүз жаткан участокко өтүп кетти. Анан ушундай баягы өрттүн жайылып кетүү баягы себептердин бири болуп атат да. Талаалардагы өрт кырсыктарын алдын алуу үчүн област аймагында өзгөчө кырдаалдар бөлүмдөрү, жергиликтүү бийлик органдары менен биргеликте дыйкандарга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат. Анда куурап калган чөпкө от койбостон жок кылуунун башка жолдору сунушталууда. Профилактикалык иш-чаралар талаачылык жумуштар аяктаганча улантылмакчы. Дүйшөн Шаршенбеков, Акзат Түлеев, НТС.